Төбөл Камчы Көлбаев Эркайым аттуу кызын турмушка узатты. Маалыматка караганда, нике той 27 март күнү Бишкектеги Арзу Гранд тойканасында болгон. Тойго чакыруу баракчасы социалдык тармактарда жарыяланды. Көлбаевдин күйөө баласы Руслан аттуу жигит болгону айтылууда. 2 жаштын тоюна белгилүү ырчы Мирбек Атабеков барып ырдаган. Белгилей кетсек, Камчы Көлбаевдин 3 кыз, 1 уулу бар. Улуу кызын 2017 жылы турмуш жолуна узаткан. Булак, Кыргыз кабар. Алматыда коронавирус пандемиясынын 3-чү толкуну башталганы айтылды. Казакстандын ири шаарларында коронавирустун 3-чү толкуну башталды. Учурда Алматы кыйын кырдаалды башынан кечирүүдө. Бул тууралуу аталган шаардын акими Бакытжан Сагентаевдин айтымына таянып, Спутник Казакстан агенттиги кабарлады. Менин оюмча, Алматыда коронавирус пандемиясынын 3-чү толкуну башталды. Жай мезгили менен салыштырсак, бир сутка ичинде оору жуктургандар 2 эсе көп катталууда. Бул коронавирустун жаңы штаммынын аныкталышы менен байланыштуу. Азыр Алматы оор кырдаалды башынан өткөрүүдө, деди Сагентаев. Шаар башчысы коронавирустун жаңы штаммы тез жуга турганын айтып, ошол себептен ооругандардын саны бат өсүп жатканын белгилеген. Булак, Кыргыз кабар. Жолдошума уул төрөп бере алган жокмун. Өзбекстанда аял 3 кызы менен бирге поезддин астына секирди. Өзбекстандын Навай облусунда бир аял 3 кызы менен поезддин астына секирип кетти. Бул тууралуу UzReport ТВ басылмасы билдирди. 21 мартта Навай шаарында майрамдык иш-чарадан кайтып келе жатып, 31 жаштагы эне 2013-2016 жана 2018 жылы туулган 3 кызы менен бирге өз жанын кыюуну чечип, алар менен бирге өзүн поезддин астына таштады. Аял жана балдар ооруканага жаткырылды, бирок көрсөтүлгөн жардамга карабастан аялды сактап калууга мүмкүн болгон жок. 2016 жылы туулган кыз башынан денесинен жаракат алып, учурда ооруканада, ал эми калган 2 кызы энесинин колунда болуп тирүү калышкан. Олий Мажлисинин Сенат комитетинин аялдар жана гендердик теңчилик боюнча комитетинин төрагасы Малика Кадырханова Навай облустук акимчилигине 31 жаштагы аял эмне үчүн балдары менен өзүн поезддин астына таштагандыгын билүү үчүн кат жазган. Үй бүлө мүчөлөрү менен баарлашуу учурунда анын үй бүлөлүк материалдык абалы орто экени белгилүү болду. Бирок жакында эле эркек төрөгөн жок деп жемелеген күйөөсү менен болгон чыр чатактардан улам психологиялык өзгөрүүлөр болгон. Ошондой эле келген медайым январь айында жаран кош бойлуу болуп калганын, бирок кайрадан кыз болорун билгенден кийин бойдон алдырганын айтты. Булак, Кыргыз кабар.